Бүгүнкү отурумда өздөрүнүн бизнес идеясын онлайн презентация кылып жаткан жарандар, жергиликтүү коомчулукту каржылык колдоо долбоорунун экинчи турун өткөндөр. Алар буга чейин ишкерликти баштоо боюнча атайын тренингден өтүшкөн, андан соң чакан жана орто ишкердиктин өкүлдөрүнөн турган бизнес өнөктөштөрү менен биргеликте бизнес план иштеп чыгышты. Булар айыл өкмөт менен анан коомдук уюм бар. Инвестициялык ассоциация жергиликтүү коомчулуктун инвестициялык ассоциациясы деген айыл өкмөттү ошол ИАС деп коебуз. ИАС анан бизнес партнер ошо чогулушуп бизнес план түзүп биздин долбоордун алкагынан киреше алып келе турган тармакка бизнес план түзүп катышып жатышат. Бүгүнкү тандоо комиссиясынын кароосуна жалпысынан 28 бизнес план келген. Эми анын мыкты делгендери тандалып, 45 миңден 90 миң акш долларына чейин грант берилет. Бул каражаттар ишкерлер тарабынан жергиликтүү калкты иш менен камсыз кылууга багытталышы керек. 900 миң долларга чейин түгөнгө чейин бизнес план өтөт. Андан ашып кеткендери өтпөй калат да. Бүгүнкү күндө Жалал-Абадтан 4 долбар биринчи турдан өттү. Баткенден 12'si катышкан, 12'si тең биринчи турдан өттү. Оштон 8 катышкан, 8'din 6-о, 5'ө биринчи турдан өттү. Бүгүнкү pitch сессия менен акыркы чечим чыгат да. Бардык экономикалык долбоорлорду ишке ашырууда жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен бизнес өнөктөштөр биргеликте иш алып барышат. Долбоордун негизинде алынган бардык техникалык каражаттар айыл өкмөттүн балансында калат. Ал эми киреше түздөн-түз жеке ишкердики болот. Долбоорлорду биз актуалдуулугуна карап, канчалык деңгээлде экономикалык мындай обоснованный ошол жактарын баалап атабыз. Ишкерлердин тажрыйбасын карап атабыз. Бул долбоорлор ар тармактан келген. Кол өнөрчүлүгү бар, айыл чарбасында кайра иштетүү долбоорлору бар. Биз көпчүлүгүндө экономикалык обоснованный ошол негизи бар дегенге жакшыраак көбүрөөк көңүл буруп карап атабыз. Белгилей кетсек, бул долбоордун башкы максаты жергиликтүү калкты жумуш менен камсыздоо жана ишкерлердин санын көбөйтүү. Долбоордун жалпы суммасы 900 000 АКШ доллары. Бул каражат ишкерликти жаңыдан гана баштагандар үчүн грант катары берилет. Грант берилсе. Сыймык Марат уулу, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.